Достор, жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта 58 доллар бонус берет. Үстүнө дагы 11 доллар салабыз. Салып, VIP 1 алып алабыз. Акча салыш үчүн бул жерди басабыз. Бул жерден копировать этебиз, ушул адреске акча которобуз. Акча 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Анан бизге мынантип VIP ачылат. Бизге VIP 1 тариф ачылды. Мына, калгандарында жанагы турат ключ, мынакей, мында жок. Азыр ушуга киребиз дагы, задание аткарабыз. Ошентип 11 доллар салып, күнүнө 3 доллар 60 цент иштесек болот экен. Азыр Виздравка киребиз, акчаны которобуз. Мына, достор, 3 доллар 60 цент деп жазып алдык. Бул жерге TRC20нын адресин белгиледик, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Эми бул жака кирип, мына, финансы деген жерге киребиз. Мынакей, бул жерде жазылып турат, 58 бонус бергени, 11 доллар салынганы турат. Бул жерде 15тен 41 мүнөт өткөндө 3 доллар 60 цент которгонубуз турат. Биздин Trust Wallet кошелегуна да келип түштү. Азыр обновить этебиз. 39 турат, мынакей, 43 болду. 3 доллар 60 цент, 321 сом 15тен 41 мүнөт өткөндө келип түштү. Ушул сайттан акча чыкты. 11 доллар салып, күнүнө 3 доллар 60 цент иштейт экенбиз VIP 1 тарифинде. Ал эми VIP 2 тарифинде 109 доллар экен. Мындан 58 долларды кемитебиз дагы, калганын салып, күнүнө 13 доллардан иштесек болот экен. Ал эми VIP 3 тарифинде 189 экен. Мындан дагы 58 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 34 доллардан иштесек болот. Андан кийинки VIP 389 экен. Мындан дагы кемитебиз 58ти, калганын салып, күнүнө 88 доллардан иштесек болот. Андан кийинки 809 доллар экен VIP 5 тарифи. Мындан дагы 58 долларды кемитесиздер дагы, калганын салып, күнүнө 208 доллардан иштесеңиздер болот. Калган VIP тер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Риск бар, акча салып иштеген баардык сайттарда риск бар. Ошон үчүн мен эң кичине гана тарифин сатып алдым, риск кылып иштеп жаткандыктан. Ошол 11 доллар салып, бүгүн 3 доллар 60 центтин чыгарып алдым. Эми могу Тиам деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, реферал чакырып, команда түзсөңүздөр дагы, командадан аябай жакшы пайда түшөт. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Мындай айтканда, бул линия сиздин өзүңүздүн ссылкаңыз менен катталгандар болсо, ушул линиядагы катталган адамдар дагы адам каттаса, андан дагы түшөт. И бул адамдар дагы адам каттаса, ушудан дагы сиздерге акча түшүп турат. Ушундай сайт экен, достор. Биз бул сайтка 11 доллар салып, 3 доллар 60 центин чыгарып алдык. Сайт төлөдү. Анан могу подарка турган жерди басып, артыңыздардагы адамдар 51 доллардан өйдө акча салса, ушул сандыкчаны акча ачсаңыздар, кошумча бонус катары дагы доллар түшөт. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Эгерде паролуңуздарды алмаштырыш керек болсо, ушул жерден алмаштырып алсаңыздар болот. Анан бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Ушундай сайт, достор. Биз бул сайтка 11 доллар салып, 3 доллар 60 центин дароо эле чыгарып алдык. Акча автоматтык эле түрдө түшөт, күтпөйбүз. Бирок риск бар. Риск кылам дегендер иштеңиздер. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Тынч болуңуздар.